Чүйдөгү Кожомкул айылында 50дөй окуучу мушташа кеткендигин облустук милициядан кабарлашты. Маалыматка ылайык өспүрүмдөр мушташып жаткандыгы тууралуу маалымат милицияга 24-майда түшкөн. Тартип сакчылар жерине барганда эч ким болгон эмес, бирок күбөлөр маалыматты тасыкташкан. Милициянын маалыматы боюнча Новополовка жана Кожомкул айылдарынын 8-9 класстарынын окуучулары мушташкан. Ага 2 окуучунун чыры себеп болгондугу маалым болду. 3 окуучу жабыркап дарыгерге кайрылган, ата-энелер менен сүйлөшүүлөр жүрүп жаткандыгы айтылды. Бишкекте биринчи топтогу майып кызды зордуктоого шектүү кармалды. Бул тууралуу Ленин райондук милициясы маалымдады. Милицияга 21 жаштагы жабырлануучунун апасы арыз менен кайрылган. Анда айтылгандай 21-май түнү жаңы конуштардын биринде кызды чала таанышы унаага алдап отургузуп зордуктаган. Иш козголуп, шектүү катары 21 жаштагы жаран кармалып, тиешелүү экспертизалар дайындалды деп айтылат маалыматта. Депутат Бактыбек Чойбеков аймактардагы ооруканалардын жетекчилерине жеке клиникада иштөөгө уруксат берүүнү сунуштады. Буга чейин мамлекеттик ооруканалардын жетекчилерине жана бөлүм башчыларга жеке клиникаларда бир убакытта иштөөгө тыюу салынган. Кийин Жогорку кеңештин депутаты Кундузбек Сулайманов бул чечим шашылыш болгонун айтып, анткени аймактарда дарыгерлер кетип калып жаткандыгын билдирген. Чойбеков мына ошол жетекчи дарыгер менен бөлүм башчыларына салынган тыюуну Бишкек жана Ош шаарында калтырып, аймактардагыларга жеке клиникада иштөөгө уруксат берүү демилгесин көтөрдү. Коомдук талкууга коюлган мыйзам долбоорунун негиздемесинде мындай тыюу аймактардагы кадр жетишсиздигине жана айрым бөлүмдөрдүн жабылышына алып келгендиги айтылды. Кыргызстандын Тышкы иштер министрлиги Алматы шаарында катуу сабалды деген кыргызстандыктын окуясы боюнча маалымат берди. Андагы маалымат боюнча окуя былтыр декабрда болуп, коомчулукка эми гана ачыкталууда. Социалдык тармактардын жазганына караганда, Азиз аттуу жигит барда иштеген тааныш кызына барып, аны кире бериште күтүп турган. Кафенин күзөтчүсү ага орой мамиле кылып, элдин кирип чыккандыгына тоскоол болуп жаткандыгын айтып, кетишин талап кылган. Андан соң күзөтчү аны милициянын көзүнчө чаап жиберген. Азизди күтүүсүздөн бир нече жолу чапканда ал эсин жоготуп жатып калган. Дарыгерлер башынан катуу жаракат алгандыгын айтып, Азиз 10 күн комада жаткан. Ал эми күзөтчү азыркыга чейин эркиндикте деп жазылат маалыматта. Тем Кыргызстандын Алматыдагы башкы консулдугу Азизге юридикалык жардам көрсөтүлүп, милиция дарыгерлери менен байланышып, бул ишке диаспорадагы тартылгандыгын белгиледи. Казакстандын укук коргоо органдары кызматкерлери кылмыш ишин козгоп, материалдар сотко өткөрүлдү. Биринчи жыйын 30-майда өтүп, ага Кыргыз Республикасынын башкы консулдугунун өкүлдөрү катышмакчы деп жазылат маалыматта. Эки өлкөнүн тең социалдык тармактагы колдонуучулары мекеменин күзөтчүсү эркиндикте жүргөндүгүнө нааразы экендигин жазышууда. Ошондой эле окуяга кайдыгер карап койгон милиция кызматкерин жоопкерчиликке тартууну талап кылып жатышат. Өзгөндө мыйзамсыз менчикке кеткен автобекет мамлекетке кайтарылды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалыматка ылайык, 2001-жылы шаардык мэрия автобекет курууга жер бөлүп, кийин ал участок Тулпар ишканасына туруктуу пайдалануу укугу менен жүргүнчүлөрдү тейлөө үчүн берилген. Кийин кыймылсыз мүлккө укуктарды каттоо боюнча райондук башкармалыктын кызматкерлери ишканага мамлекеттик актыны мыйзамсыз бергендиги тастыкталды деп жазылат кабарда. Тулпар ишканасынын акционерлери автобекеттин мыйзамсыз менчикке кеткендигин мойнуна алышып, 41 соток жерди шаардык мэриянын балансына өткөрүп беришкен.